Конституциянын жаңы долбоорун учурда лингвистикалык комиссия карап жатат. Кароодон өткөн соң жогорку кеңештин сайтына жүктөлүп, коомдук талкууга коюлат. Ал буга чейин конституциялык кеңешмеде талкууланып, парламентке жиберилген болчу. Ачык айкындуулукту чагылдыруу үчүн ушул долбоорду ар бир жарандыбыз окуп танышыш үчүн биз сөз түрдө бардык аракеттерди көрүп, лингвистикалык комиссия өзүнүн жыйынтыгын чыгарары менен сөз түрдө биз жарандарыбызды бул маалымат менен камсыз кылабыз. Бирок айрым эл өкүлдөрү баш мыйзамдын жаңы долбоорун коомдук талкууга коюунун кажети жок деп эсептешет. Анткени конституциялык кеңешмеде талкууланып бүттү. Эми аны жогорку кеңеште карап, референдумдун убактысын аныктоо зарыл дешет. Конституциялык кеңешмеде коомдук талкуу болду да. Анан референдум жөнүндө мыйзам бар. Биз ошо мыйзамга ылайык парламентте 3 окууда референдум качан болот? Биз ошону гана талкуулайбыз, анан датасын чыгарып беребиз. Борбордук шайлоо комиссиясы өнөктүктүн күнү белгиленгенден кийин гана календардык план менен чыгымдардын эсебин иштеп чыгат. Жогорку кеңеш референдумду кайсы маселе алып чыгылат жана качанга дайындоо жөнүндө атайын мыйзам кабыл алып, референдум өткөрүү боюнча мыйзам кабыл алынгандан кийин борбордук шайлоо комиссиясы тиешелүү мамлекеттик органдар менен биргеликте референдумду өткөрүү боюнча календардык иш план жана чыгымдардын сметасын иштеп чыгууга киришет. Ошондой эле жергиликтүү кеңештин шайлоосун өткөрүү да күн тартибинде турат. Бул мыйзамга ылайык 11 апрелге туура келүүдө. Андыктан адистер эки өнөктүктү чогуу өткөрсө болот дешет. Муну менен каражат үнөмдөлөрүн айтышат. Бул боюнча биринчи бизде мисал 2016 жылы декабрда өткөрүлгөн жергиликтүү кеңештин депутаттарынын шайлоосу менен референдум бирге өткөн жана жакында эле мына 10 январда Кыргыз Республикасынын президентин шайлоосуна менен биргеликте бүткүл элдик добуш берүү да өткөрүлдү. Бул чыгымдардын мындай үнөмдөлгөнүн алып келет. Белгилей кетсек, алдыда 418 жергиликтүү кеңештин депутаттары шайланат. Ошондой эле өткөн жылдын апрель айындагы болбой калган өнөктүктө кошо өткөрүлүшү зарыл. Анда жергиликтүү 30 кеңешке өкүлдөр шайланбай калган болчу. Атабек Баймырзаев, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек шаары.